Beşembide sot hukuktuk reformanın işke aşıruu boyunca jumuşçu toptun kezektegi jıyını oldu. Anda üstüzdögü jıldın 17 mayında sot reforması boyunca kengeşmede Prezident Sooronbay Jeenbekov koygon bir katar tapşırmalardın atkarılışı tuuralu aytıldı. Alar sot zallarının video jana audio jabdıktar menen kamsızdoo, sottuk prosesterde internet arkılı görüü mümkünçülügü, çıkkan sot çeçimderin alууну жөнөкөйлөтү талаптары. Жогорку соттун төрагасынын орун басары Канбек Бокоевдин айтымында президенттин тапшырмаларынын 90% аткарылган. Бүт жергиликтүү соттор да бүт 72 райондук жалпы сот болсо, республикада ошону 159 сот заседаниялары бар. Бардык жерде аудио, видео жабдыктар коюлуп бүттү. Сот системасындагы сайт боюнча ачык көрүнүп, жарандарга ошо соттук чечимдерди жөнөкөйлөтүү жана алуу маселелери уже каралып бүтүп калды. Жабдыктар бардык жерге коюлду. Ошол мен ойлойм, ошо жаңы жылга чейин, 1 январга чейин 100% бардык ошол техникалык жана башка маселелер каралып бүтөт деген. Соттук реформанын алкагында жазык процессуалдык жоруктар бузуулар боюнча кодекстеринин жаңы нормалар кабыл алынган эле. Алар 2019 жылдын 1 январынан баштап ишке кирмекчи. Башкача айтканда жаңы укуктук мейкиндик түзүлөт. Укук коргоо органдарына кайрылган жарандар жаңы жылдан тарта мурдагыдай кезек күтпөстөн өздөрүнүн иши тууралуу кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринен маалымат ала алышат. Ал реестрде башкы прокурордон баштап участкалык милицияларга чейин, участкалык милиционерге чейин көрүнүп турат. Реестрде катталган кылмыштардын тарых таржымалы жазылат. Аны эч ким өзгөртө албайт. Ал гана эмес, укук коргоо органдарына кайрылган ар бир жаран өзүнүн арызын катталгандан баштап тергөөнүн жүрүшүндө, сот процессинде жана соттун чыгарган чечимдерин анын аткарылышын интернет булактар аркылуу көзөмөлөп туруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Бул деген кылмыш иштерин мөөнөтүн өткөрүп карабай коюу же кылмыштарды жаап жашыруу деген болбойт. Башкы прокуратура кылмыш катталгандан баштап баарын көзөмөлгө алат. Эгер мыйзам бузууга жол берилсе, тиешелүүлөргө чара көрүлүп, коррупцияга жол берилбейт дешет. Баш прокурор Өткөрбек Жамшитовдун айтымында кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри автоматташтырылган маалыматтык системасы боюнча 9 адис иш алып барууда. Ал эми бардык иштерди каттоого алуу электрондук китепчеси өлкө аймагында толугу менен ишке киргени белгилүү болду. Бул райондук ички иштер бөлүмдөрүндө, райондук прокуратурада, областтык ички иштер башкармалыктарында, областтык прокуратурада, аскер прокуратурасында, мамлекеттик улуттук коопсуздук кызматында бул ишке киризип бүгүнкү күндө толукканды иштеп жатат. Ал эми кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри автоматташтырылган маалыматтык системасынын каттоо бөлүгүн бүгүнкү күндө иштеп чыгышты. Ал бүгүнкү күндө башкы прокуратурада да текшерилип жатат, ишке кирилиши. Ал эми ушул эле системанын сотко чейинки өндүрүш бөлүгү дагы иштелип жатат, ал аяктоо стадиясында турат. Ошондой эле сот укуктук реформасынын алкагында жаңы жылдан тартып Кыргызстанда пробация институту ишке кирет. Аны уюштуруу милдети жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматына жүктөлгөн. Мындай институт мурда Кыргызстанда болгон эмес. Бул жаңы институт соттолгон адамдарды эркиндигинен ажыратпастан эле туура жолго салууга жардам берет дешет адистер. Ошондой эле соттолуп абактан чыккандарды дагы оңдоого мүмкүнчүлүк түзүлмөкчү. Башкача айтканда пробация институту жазасын өтөп чыккандарды жумушка орноштуруу, психологиялык жактан жардам берүү, жашоого көнүктүрүү менен коомчулукка кайтаруу иш-чаралары каралган. Биз эртең Жалал Абад шаарында биринчи реабилитационный борбор, реабилитациялык борбор ачып атабыз пробациянын. Ошол жерде ушул абактан чыгып мына уже 6 ай калды бошоорно деген адамдар менен иш жүргүзө башталат да. Ошол жерден кесиптик 2-3 кесип ошол жерден алат. Сүрөт тарткан кесип бар, кийим тиккен жана кол өнөрчүлүк кесипке ээ болот. Андан чыгары ошол жерде психолог
юрист, социологтор менен баягы жумуш жүрөт да. Мындан сырткары азыркы жазык процессуалдык кодекс боюнча тергөөдө дагы жана иштин өзүн сотто кароодо дагы соттук чечимдерди бир судья кабыл алат. Ал эми жаңы кодекс боюнча сотко чейинки өндүрүштө адамдын укуктарынын жана эркиндиктеринин сакталышына соттук көзөмөлдөнү тергөө судьясы жүзөгө ашырат. Башка судьялар сот адилеттигин жүзөгө ашыруу менен гана алектенишет. Жалпысынан азыркы учурга карата сот реформасына мониторинг жүргүзүү аяктоо алдында. Рахат Жаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС.